Урматтуу сот отурумунун катышуучулары, биз бүгүн тараптардын укуктук негиздерин, укуктук каралып жаткан иш боюнча жана ушул иш боюнча башка тарап, башка жак катары мамлекеттик органдарды тарткан элек, алардын өкүлдөрүнүн жана жарандык административдик укук боюнча адистин пикирин уктук, ошо менен сот териштирүүбүздү аяктадык десек болот. Эми жарыш сөзгө өтөбүз. Жарыш сөз эмес. Корутунду сөзгө өтөбүз. Корутунду сөз айтуу үчүн Арып Жагановдун өкүлү Муратбаевка берилет. Каныбек Насаркулович, трибунага өтүңүз. Корутунду сөзүндө жогорудагы айтылган нормаларга, же конституциянын нормасындагы, же процессуалдык нормаларга таянбай эле жанагы логикалык ой жүгүртүү жөнүндө сөздөрүмдү айтып кетейин. Бүгүнкү соттук отурумда сот составы баарыңыздар үй бүлөлүсүздөр. Үй бүлө башчысыздар. Ошондой эле бүгүнкү күндө конституциядагы үй бүлө башчыдай эле мамлекеттин баш мыйзамы. Калган мыйзамдар ушул конституциядан жаралат. Демек, үй бүлө башчысы катары сиздердин үй бүлөңүздөрдө кыздарыңыздар, балдарыңыздар бар. Барына сиздер тегиз карайсыздар. Үлгүлүү ата эне катары. Ошондой эле конституциядагы, конституция алдындагы процессуалдык нормаларга дагы бирдей тегиз карашы керек. КПК болобу, жарандык процессуалдык кодекс болобу, же административдик процесстик кодекс болобу, аларда андай өзгөчөлүк берилбеш керек. Мен дагы үй бүлөнүн башчысымын. Мен дагы 6 балам бар. Мен 6 баламдын бирөөсү жок болсо, анын орду дароо билинет. Же бирөөсү ыйлап атса, чоң уруп койсо, мен ага болушуп, анын укуктарын теңеп, жараштырууга аракет кылам. Бүгүнкү соттук отурумда сот составын айтар элем. Ушундай принцип менен конституциянын баш мыйзамы, баш мыйзамы болгон конституцияда алдында процессуалдык нормалар тегиз болуш керек. Өзгөчөлүккө бөлүнбөш керек. Алар бардык чече турган маселелер бүгүнкү соттук отурумда айтып аткандай институт права собственности. АПК менен башкача караш керек, КПК менен башкача караш керек, же жарандык кылмыш жаза жазык кодексинде мындай каралыш керек деген ал бул принциптерге туура келбейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө биздин кайрылуубуз негиздүү деп эсептейм. Ошону канааттандырып берүүңүзгө таянам. Рахмат, отуруңуз. Кийинки корутунду сөз Малаташ Голд юридикалык жактын өкүлү Расуловго берилет. Трибунага өтүңүз. Уважаемые члены коллеги, я также согласен с мнением коллеги, представителя Арипджановой. Я хочу отметить, что на сегодняшний день в данном заседании мы считаем, что наши доводы о том, что данная норма, введенная в статью 271, напрямую ограничивает права граждан, я считаю, что нашло полное свое подтверждение. Более того, были высказаны мнения о том, что в случае признания неконституционной это какие-то прерогативы предоставить для граждан. Но в то же время мы не должны забывать о государственных органах, которые в защиту интересов государства также хотели бы обратиться, однако эта норма тоже не позволяет. То есть я считаю, что односторонний подход не должен быть. Все равны перед законом, как государственные органы, так и граждане. Поэтому я считаю, что в дальнейшем, чтобы не допускать законы, умаляющие права граждан, а я в данной ситуации считаю, что данная норма, она умаляет права как обращающих сторон, так и всех граждан, юридических лиц, в том числе и государственных органов Кыргызской Республики. Поэтому я прошу ходатайство удовлетворить и признать данную норму, выраженную словами не позднее 3 лет, неконституционной. Рахмат, отуруңуз. Кийинки корутунду сөз Жогорку Кеңештин өкүлү Алмаз Толдуш Молдобаевга берилет. Урматтуу соттор, бүгүнкү сот отурумдун катышуучуларынын пикирлерин угуп, жүйөлөрүн угуп, ушул кайрылуу боюнча чечимди ушу жогорку соттун Конституциялык палатасынын кароосуна калтырабыз. Рахмат. Кийинки корутунду сөз
Жогорку кеңештин экинчи өкүлү Талант Рысбекович Рысбековго берилет. Мен дагы өзүм коллегамды колдойм. Ошо биз чечимди соттун өзүнүн көз карашына калтырабыз. Рахмат, отуңуздар. Урматтуу сот отурумунун катышуучулары, ушуну менен каралып жаткан иш боюнча кароо аяктады. Сот чечим чыгаруу үчүн кеңешме бөлмөгө кетет.